Саламатсыңарбы урматтуу угармандарым. Назарыңыздарда Бурулуш Сатиева жекебиздин эки тарап чыгармасы. Экинчи китеп 18 бөлүм. Мени таандың барсар. Мен сени издеп, ажалды алдап келдим алдыңа, деп айтып турду көздөр менен. Бул кимге эле окшош деп атсам? Арсар алмазды тиктеген тейден көздөрү катып калды. Паша баарын түшүндү. Ох, Алмаз, бир аз чыдасаң болмок. Капарович да экөөнү карап отурууга чыдабай калды. Көздөрүнүн чаары чыгып, ит катын десе, ушуну кылмак бул, деп отурган ордунан ойдолоп, арактан бакалга толтура куйду да дагы тартып ийди. Капталын сыйпалап койду. Анын капшытында тапанчасы бар экенин түшүндү Паша. Арсар менен Алмаз бири-бирин тиктеп, залдын ортосунда жай айланып турушту. Экөөнүн жүрөктөрүнүн кагуусу бири-бирине даана угулуп, бири-биринен көздөрүн алууга кудуреттери жетпей, айланасындагылар ал түгүл бүт аалам кайдадыр бир белгисиз жакка житип кетти. Бийик асманга каалгып чыгып, жүрөктөрү опкоолжуп, дем алуулары тереңдеп баратты. Арсар, алтыным, сен мени эмне деген азапка салдың? Мен кандай кылам эми? Тандаган жолумдан тайып кетемби, же сенден, уулумдан баш тартамбы? О, Кудай, жардам бере көр мага. Сиз мен тааныган ошол жигитке абдан окшош экенсиз, деди Арсар көптөн кийин эсин жыйып. Бул жашоодо ар бир адамдын жет окшошу болот дешет го, деди Алмаз эмне дээрин билбей. Үнүңүз да окшош экен. Сен... Арсар сөзүнүн аягын айтууга кудурети жетпей калды. Алмазды тиктеген тейден көзүнө кылгыра түшкөн жашы мөлтетип кулады. Арсар, Алмаз да аптыгып калды. Бул мени чындап тааныдыбы? Эми кандай кылам? Капарович абдан кызып калды. Алардын жанына аркы столдо отурган чулчуйган адам келип отурду. Садыр, колуктуң бийди катыра билет экен го я, деди кер какшык менен. Ооба, ал бийлегенди абдан жакшы көрөт. Капарович тиш арасынан жооп берди. Тиги досуң да абдан жакшы бийлейт экен го. Карачы, эч кимге көңүл бөлбөй бийлеп атышкан. Куп жарашып калышат экен тим эле. Сен колуктуңду кызганбай элесиңби я? Чулчук каткырып алды. Капаровичтин ичегилери бычырап үзүлүп, жүрөгү жарылып кетти. Элдин баары эле сендей кызганчаак деп ойлойсуңбу? Сен аялыңды өзгөлөкөңдөн кызгансаң кызгана бер. Мен сендей кызганчаак эмесмин. Капарович чулчукту акшырая тиктеп жооп кайтарды. Ой, болуптур, мен жөн эле айтып атам. Чулчук таарынгансып өз ордуна кетти. Капарович Арсар менен Алмаздан көзүн албай, кандай кылаар айласын таппай, туттугуп кызарып чыкты. Бул ит мени шылдыңдагысы келип турабы? Мени шылдыңдачу киши жарала элек. Көрсөтөм мен буга азыр. Капарович капшытындагы тапанчасын сууруп чыкты. Паша ордунан чагылгандай тез туруп, Капаровичтин колундагы тапанчаны сунганга үлгүртпөй, кароосунан бекем кармаганда Капаровичтин колу ачылып, тапанча жерге талп дей түштү. Алмаз, тезирээк чыгып кеткиле бул жерден. Авал курчуп кетээринен корккон Паша катуу кыйкырып жиберди. Айласын таппай турган Алмаз Пашанын үнүнөн бетине бирөө муздак суу чачып ийгендей эсине келди. Алмаз? Кайсы Алмаз? Капарович бир заматта соолугуп калды. Алмаз деген ким? Паша ката кетиргенин түшүндү. Эңкейип Капаровичтин тапанчасын ала калып, чөнтөгүнө салды да, эсин жый албай турган Алмаз менен Арсардын жанына бир аттап жетип, экөөнү тең жетелеп, залдан чуркап чыгышты.
орто кызуудан өтүп, кимдин ким менен келгени билинбей аралашып, ызы чуу болуп калган коноктор эмне болуп атканын байкашкан деле жок. Бирок жанагы чулчук баарына көз кырын салып отурду. Булар эмне эле болуп атышат? Кайра Капаровичтин жанына келди. Садыр, эмне эле болуп атат? Колуктун тиги жигит менен чыгып кетти го. Досуңдун аты Аскар беле же Алмаз беле? Деди мыйыгынан жылмайып. Эмне? Капарович бакырып жиберди. Бирок ошол замат өзүн колго алып сөзүн оңдоду. Алар азыр келишет кайра. Мен да чыгам азыр тышка, деп шашылыш чыгып кетти. Эшик алдынан тыңчысына телефон чалды. Алло, угуп атасыңбы? Планбы? Бол тез, түшүндүңбү? Түшүндүм. Арсар жашаган үйдүн эшик алдында буйрук күтүп отурган тыңчы машинадан шашылыш түшүп, капшытындагы тапанчасын колуна алып, Арсар турган кабатка 2 аттап чыкты. Капарович эми Алмазга чалды. Аскар дос, же Алмаз доспу? Бул жоругуңду кантип түшүнсөк болот? Деди тиштерин кычыратып. Капарович, мен бардыгын түшүндүрүп берем. Бир аздан соң, деди да Алмаз телефонду өчүрүп салды. Алар машинага отурары менен алысыраак жакка жылып кетишкен. Эч нерсеге түшүнбөгөн Арсар эмне дээрин билбей даптаарып калды. Арсар, бул мен Алмазмын. Сен мени таандыңбы? Алмаз Арсардын ийиндеринен кармап, көзүнө тике карады. Кандайча? Сен өлгөн жоксуңбу? Же бул түшпү? Жок, Арсар, түш эмес. Мен өлгөн эмесмин эч качан. Арсар, алтыным, кечирчи мени. Алмаз Арсарды кучактап калды. Бирок азыр баарын түшүндүрүп берүүгө убакыт жок. Арсар, сен кайсы жакта турасың? Биз азыр тезирээк барып балдарды алып кетишибиз керек. Капарович бизден мурун жетсе, иш чатак болуп калат. Эмне? Балдарым? Арсар эсине келе калды. Москва көчөсүндө турам, бульвар жакта. Паша, тезирээк Москва көчөсүнө. Алмаз, балдарды эмне кылат Капарович? Арсар коркконунан көздөрү алайып калды. Арсар, коркпо. Капарович эсине келгиче биз балдарды алып кетебиз. Алмаз, мен башым айланып атат. Эмне болуп кетти деги? Сен балдар жөнүндө кайдан билесиң? Арсар, өзүңдү карма. Азыр балдарды алган соң меникине барабыз. Мен сага ошол жерден баарын түшүндүрүп берем. Азырынча эч нерсени сурабай кое турчу, суранам. Арсардын үйүнө жетишип, үчөө биринен бири шашып, 2-нчи кабатка көтөрүлүштү. Ачык турган эшикти көргөндө Алмаздын жүрөгү бир булкунуп алды. Эмне болгон? Үйгө кирип, жердеги килемдин үстүндө сулк жаткан Соняны көрдү. Артынан кирип келген Арсар менен Паша адегенде эмне болгонун түшүнбөй туруп калышты. Соня! Арсар эсине келе калып, бир бакырып, досунун жанына отура калып, анын башын көтөрдү. Бул эмне болгон? Балдар кайда? Алмаз Сонянын күрөө тамырын кармап көрүп, анын тирүү экенин билди. Арсар, бул тирүү экен. Балдар кайсы бөлмөдө эле? Арсар Соняны таштай коюп, төркү бөлмөгө атып кирди. Бош калган бөлмөнү көрүп, тамга жөлөнүп туруп калды. Аздан соң эстен танып чыгылды. Арсар, эсиңе кел. Алмаз Арсарды жерден так көтөрүп, диванга жаткырды. Паша, суу алып келчи. Арсарды араңдан зорго эсине келтиришти. Балдарым кайда? Соня эмне болду? Арсар көзүнүн жашын мөлкүлдөтүп, Алмазды суроолуу карады. Өзүн күнөөлүү сезип турган Паша аргасыздан манжаларын кычыратып жиберди. Арсар, мен билбейм балдар кайда экен. Бирок мен аларды сөзсүз табам. Ишенчи мага. Алмаз, эмнеге сен түрүсүң? Эмне болуп атат деги? Арсар өзүн кармап диванга отурду. Арсар, мен эч качан өлгөн эмесмин. Бирок ушунча жыл жашырынып жүрүүгө мажбур болдум. Мунун баарын шашпай айтып берем.
Азыр болса айтчы мага, Капарович бул үйдү билчү беле? Билбей анан, ал өзү мага белек кылып алып берген бул үйдү. Соня эмне болду? Соня жакшы эле. Аны хлороформ менен уктатып салышыптыр. Ал бир аздан кийин эсине келет. Коркпо. Капарович кандайча бизден мурун жетти бул жака. Анын бизди аңдытып койгон кишилери бар болуш керек. Арсар божомолун айтты. Ал силерди эмнеге аңдытат? Алмаз баары абдан чаташып калды. Мен кайсын ойлоорумду да билбей калдым. Ал мени көптөн бери аңдып жүрөт. Бул көп сөз. Балдарды кантип табабыз эми? Табабыз, коркпо Арсар. Мен Капаровичти кантип кекиртектен алыш керек экенин билем. Алмаз ордунан туруп чөнтөк телефонун алды да Капаровичке чалды. Алло, Капарович, балдар каякта? Сен бала, мен менен ойногуң келди беле? Мени бир келесоо көрдүң да, Однако мен келесоо эмесмин. Капарович чын дилинен каткырып алды. Ал баятан баардыгын тегерете ойлоп, Аскар досунун чындыгында Акматов Алмаз экенин түшүндү. Бирок кандайча ал эч жигин билгизбей жанына жакын келгенин түшүнгөн жок. Аны тоо басып калды дешти эле го. Кантип тирүү калган? Баарына эми Алмаздын өзүнөн жооп алаарын да түшүндү. Андан ары кандай кылаарына план түзүп койгон. Мен сизди келесоо көргөн жокмун. Бирок балдардын бул оюнга эч тиешеси жок. Эркектерче сүйлөшөлү. Балдарды бериңиз. Ошондой де Акматов Алмаз. Сен көрсө өлбөскан турбайсыңбы? Эркекче сүйлөшкүң келсе, кел кайра бул жерге. Эч нерсе болбогон адамдай болуп, жадырап жайнап кайра келип, кечени аягына чейин чыгарып, анан сүйлөшөбүз. Капарович Алмаздын жообун күтпөстөн телефонду өчүрүп салды. Алмаз колундагы телефонду бир карап алып өчүрдү. Бул ушинтмек. Паша, Капарович бизди кечеге кайра келгиле дейт. Кече бүткөндөн кийин сүйлөшөм дейт. Ал эми менин ким экенимди билет. Кандай кылабыз? Алмаз, биз азыр анын талабын аткарбаска аргабыз жок, деди Паша чечкиндүү. Алмаз, биз кайра барышыбыз керек. Ал балдарымды жетимдер үйүнө өткөрүп, мени түрмөгө отургузуп салышы мүмкүн. Арсар ордунан тура калды. Ошондойбу? Андай болсо кайра барбасак болбойт. Капарович артын ойлоп атат. Эмесе кеттик. Эч нерсе болбогондой болуп, кирип барышыбыз керек кечеге. Мен тыштагы балдардан чакырайын. Соняны карап турушсун. Алмаз үйдөн чыгууга шашты. Артынан ээрчи келген машинадагы күзөтчүлөргө тапшырма берди. Бирөөң үйгө кирип, Соняны карап тургула. Бирөөң тышта бол. Абдан сак болгула, кырдаал оор. Үчөө шашыла машинага отурушту. Алмаз менен Арсар арткы орундукка отурушту. Арсар, өзүңдү кармачы алтыным. Мен сага баарын башынан айтып берем. Бирок азыр сен Капарович эмне десе да көнүшүң керек болот. Ал менин ким экенимди түшүндү. Эми чыныгы согуш башталды. Мен анын айткандарын кылганга аргасыз болгон үчүн ага турмушка чыккан атам да. Эми мага баары бир Алмаз. Сен эмне үчүн ушунча жылдан бери мага бир жигиңди билдирген жоксуң? Арсар Алмазды күнөөлөгөндөй карады. Арсар, мен азыр түшүндүрүп бере албайм. Убакыт жетпейт ага. Балким сен тирүү экениңди мурдатан билдирсең, Айжан да өлбөй калат беле. Мен ушунча азаптарды көрмөк эмесмин. Арсар ыйлап жиберди. Арсар, кечир мени. Бирок азыр ыйлабачы суранам. Азыр эч нерсе болбогондой кирип барышыбыз керек залга. Азыр биз бир гана балдардын тагдырын ойлошубуз керек. Балдар, байкуш балдарымды кайда алып кетишти экен? Биз ошону билиш үчүн азыр Капаровичтин айткандарына макул болуп туруубуз керек. Кече бүткөндөн кийин мен аны менен сүйлөшөм. Сен Капаровичти билбейсиң.
Ал сен сүйлөшүп койсоң эле балдарды бере койбойт. Жок, эми мага тоскоол болбо Алмаз. Артка чегинүүгө жол жок. Мен балдарым үчүн башымды сайгам. Мен эми Капаровичке турмушка чыгам. Арсар, менде Капаровичке каршы толтура материалдар бар. Мен аны менен курулай сүйлөшпөйм. Бирок кече бүткүчө биз анын айткандарына макул болушубуз керек. Ал өзүнүн эртеңки аброюн ойлоп атат. Ал баардыгын алдын ала ойлоп, балдарды өз кишилерине кайтартып койгон тура. Бирок кантип ушундай болуп кетээрин билди. Алмаз, ал ушундай болуп кетээрин билген жок. Ал менден коркту. Мен дагы бир былыкты кылып, анын досторунун алдында уят кылып коюшум мүмкүн экенин ойлоп, балдарды кайтарып койгон. Мен түшүндүм баарын. Мен эгерде бир аз эле кыйшактасам, ал балдарды алып кетмек да мени түрмөгө тыкмак. Ошондой де. Арсар, мен да түшүндүм. Сен ага аргасыз турмушка чыгып атыптырсың. Бирок мен сени анын чеңгелинен сууруп чыгам. Алмаз Арсарды бекем кучактады. Жок, Алмаз, сен Капаровичтин кандай акылдуу, амалкөй, өз максатына жетиш үчүн баарына бара ала турган адам экенин билбейсиң. Аны менен күрөшүү, ажыдаар менен күрөшүүгө барабар. Арсар Алмазды акырын итерип койду. Эми болоору болду. Мага жолтоо болбо. Мен балдарымдын амандыгын ойлошум керек. Арсар, мен Капаровичтин кандай адам экенин, канчалык деңгээлде кудуреттүү экенин билем жакшы. Мен аны азыр эле көрүп аткан жокмун. Мен ушул күнгө чейин анын эң жакын досу болгом. Бирок мен аны менен анын ичи койнуна кирип, анын былыктарынын бетин ачыш үчүн гана дос болдум. Мени түрмөгө отургузган, ал түгүл мени бандиттерге сатып ийген ушул адам. Ошондуктан мен анын сар изине чөп салып жүрөм. Эмне? Арсар баягы Капаровичтин кабинетинен чыгып бараткан Мачуну эстей калды. Ошол адам ушул Алмаз турбайбы? Ошондой, Арсар. Азыр биз жетип калдык. Эч нерсе болбогон адамдай бололу. Арсар, жаным, ишен мага. Мен эми сени, балдарымды бере албайм башкага. Алмаз Арсардын колун бекем кысып, көзүнө тике карады. Алмаз, а сен балаң жөнүндө да билесиңби? Ооба, Арсар, аны да билем. Эми экөөлөп багабыз аларды. Сен ишенесиңби мага? Арсар Алмаздын көздөрүн үнсүз тиктеди. Ооба, ишенем, деди ишенимдүү. Паша машинаны чукул буруп, кече болуп аткан имараттын алдына токтотту. Кыргызча түшүнбөсө да, Алмаз менен Арсардын эмне жөнүндө сүйлөшкөндөрүн божомолдоду. Болушунча капарсыз болууга аракеттенишип, залга жайдары киришти. Аркы столдогу чулчуктун оозу бир аз ачылып калды. Эмне болуп атканын таптакыр түшүнбөй, киргендерди карап калды. Кечиресиз, биз бир аз кармалып калдык. Мына колуктуңузду аман эсен алып келдим кайра. Алмаз сүйкүмдүү жылмайып ордуна отурду. Капарович болсо жеңүүчүдөй үстүртөн карап бейкапар жылмайды. Арсар акырын Капаровичтин жанына отурду. Алтыным, сен эч нерсе болгон жоксуңбу? Капарович Арсарды өзүнө тартып, одуно эрдинен өөп койду. Арсар ичиркенип алды. Бирок эч нерсе деген жок. Күрүгүү болгон коноктор светомузыканын коштоосунда жарымы бийлеп, жарымы бокал кагышып атышты. Бир гана баягы чулчук булардан көзүн албай, кызыгуусу күч болуп, акырын келип Алмаздын жанындагы бош отургучка отурду. Кечиресиздер, мен бир нерсеге түшүнбөй турам. Бул жигиттин аты Аскарбы же Алмазбы? Чулчук көзүнүн төбөсү менен Алмазды карады. Бул жигиттин аты Аскар. Тиги дос шашып кетип Алмаз деп алды. Эмне эле болуп атасың деги? Бизди жайыбызга койчу бай болгур. Капарович колун сыртка шилтеп,
Чулчукка катуу тийди. Болуптур. Чулчук ордунан ыңгырана туруп өз ордуна кетти. Капарович аны жутуп ичүүдөй карады. Кана эмесе мен колуктум менен бийлеп келейин анда. Арсар, сүйүктүм, жүр бийлеп келели. Капарович Арсарды колунан тартып тургузду. Арсар Алмазды бир карап алып ордунан турду. Капарович залдын ортосуна келип: «Эй, музыкант, вальс коюп койчу!» деп кыйкырды. Анан Арсарды белинен катуу кучактап бийлей баштады. Арсар, сүйгөнүң типтирүү эле жүргөн экен да, сен кыйын артисткенсиң, деп шыбырады кулагына. Мен анын тирүү экенин бүгүн билдим, деди Арсар тиштигип. Капарович бир саам ойлонуп калды. Бул катын чын айтабы же дагы мен мээмди тегереткени турабы? Ыйлаган кебетеси бар. Чын эле бүгүн билген го. Ошондой де. Анан эми кандай чечимге келдиң? Сүйгөнүңдү ээрчип кетесиңби? Жок, мен аны ээрчибейм. Мен сизге сөз бергем. Мен сизге турмушка чыгам. Албетте, сенин ушинтип айтаарыңды билгем. Бирок мен келесоо эмесмин. Мен көрүп турам көзүңдөн. Сүйгөнүңдү ээрчип кетсем дегенде эки көзүң төрт болуп турган. Мен сени сүйдүрө албасам да, эми колдон чыгара албайм. Сүйгөнүңдү болсо, эми чындап көзүн тазалоого туура келет. Капарович Арсарды катуу кысып, мойнунан жыттап койду. Арсардын денеси муз каптап, катып калды. Ох, алтыным, ушу сен жытыңды, ушинтип жыттап, койнумда алып жаткан күндү канчадан бери эңсеп келем. Сен эми балдарыңды аман көрөм десең, мени менен бүгүн түнү чогуу болосуң. Түшүндүңбү? Капарович жылаандыкындай муздак көздөрү менен Арсарды арбап калды. Арсар андан көзүн алган жок. Макул, мен макулмун. Мен эми балдарым үчүн сиздин таманыңыздан өпсөм да макулмун. Бирок балдарымдын бир тал чачы түшсө, же мен өлөм, же сиз өлөсүз, деди ызырынып. О, жаным, таманымдан өпкөндүн кереги жок. Менин көптөн берки моокумумду кандырсаң болду. Балким мен моокумум кангандан кийин сени кое берип салышым да мүмкүн. Иттики. Бирок мен досторумдун алдында экөөбүз үйлөнөбүз деп койбодумбу? Эми айла жок, үйлөнүүгө туура келет. Капарович Арсарды карап анткор жылмайды. Мен даярмын. Кааласаңыз үйлөнүңүз. Кааласаңыз моокумуңузду кандырып алып ыргытып жибериңиз. Бирок балдарга эч жамандык кыла албайсыз. Мен тирүү турганда, мен балдарымды эч ким кордой албайт. Ох, Арсар, ушундай өткүрлүгүң үчүн сүйөм да мен сени. Өмүрүмдө сендей аялды жолуктура элекмин. Атиги сүйгөнүң үчүн эмнеге күйбөйсүң? Ал учурунда сенин күнөөңдү мойнуңа алып, отурду эле го түрмөгө. Ал ушунча жылдан бери тирүү жүрүп, мага бир шегин билдирип койгон жок. Демек, менин ага керегим деле жок. Менин ага керегим жок болгондон кийин, анын да мага кереги жок. Сүйүү деген ушинтип бир күнү жалп деп өчүп калышы мүмкүн экен көрсө. Ошондой де. Ал кыйын жигит экен. Ушунча жылдан бери эч кимге жигин билгизбей, ал түгүл менин ичи койнума кирип алганын карабайсыңбы? Бирок эми аны мен болбосом да башкалар жок кылышат сөзсүз. Сенин сүйгөнүң менден алда канча кудуреттүү адамдардын кекиртегине сөөк болуп тыгылышы мүмкүн. Ошондуктан эми ага жашоо жок баары бир. Капарович сүйүнгөнүн жашыра албай жайдары каткырып алды. Ичинен мындан ары кандай кылаарын тынымсыз ойлонуп атты. Эми кандай кылышым керек? Алмаздын көзүн канчалык тез тазаласам ошончолук жакшы. Эгерде анын бар экен, анын ушул жерге чейин келген, болгондо да мен аркылуу келген, тигилер же Асейин Муратович билип калса, мен башымда соо калбайт.
тиги чулчук бир нерседен шекшинип калды. Ал эртең эле барышы мүмкүн Асейин Муратовичке. Демек, анын да тилин бууш керек. Бирок тез арада кантип бууйм? Демек, анын да көзүн тазалаш керекпи? Өз оюнан өзү ичиркенип алды Капарович. Кандай кылыш керек? Эптеп бир айласын табыш керек. Аны сизден башка кимдер жок кылышы мүмкүн? Ал эмне? Ошончо эле барктуу, баалуу адам болуп кеткенби? Арсар чынында эле кызыгып сурады. Ой, кайдагы Кадыр Барк? Анын түрмөдөн качып, көптөгөн Кадыр Барктуу адамдарды өтө көп акчадан куру-жалак калтырган. Бирок көп өтпөй аны тообасы өлүп калыптыр деген сөз тараган. Кийин таптакыр жиги билинбей калганда, чынында эле тообасы өлгөн го деп ойлошкон. Көрсө анын өлбөй житпей эле аман эсен акчаны күрөктөп таап, жыргап жүргөн тура. Ошондуктан эми тигилер мунун тирүү экенин билишсе, эки чайнап бир жутуп коюшат. Ал чөйрөдө мындай кылыктар эч качан кечирилбейт. Ошо алтыным, эми сүйгөнүң менен жакшылап коштошуп алсаң болот. Капарович кайрадан итиркейди келтирип жылмайды. Ал эмне болсо ошо болсун. Мен чынымды айтсам, анын өлгөнүнө көнүп калгам. Ошондуктан мени көп деле кайгырат деп ойлобоңуз. Мага азыр мен балдарымдан башканын эч мааниси жок, деди Арсар Капаровичти тикирейе карап. Капарович ичиркенип алды. Атаңдын оозун урайын десе, ушул катындын көз карашына туруштук бере албай койдум го. Бул чын эле баары бирби? Айтып турганын карачы. Ушул тапта музыка токтоду. Урматтуу коноктор, азыр кечебиздин жыйынтыктоочу бөлүмүнө өтөлү. Бардыгыңыздар ордуңарга отуруп берсеңиздер, сый тамак бышып калды, деп жарыя кылды алпаруучу. Күрүгүү болгон зал ичиндегилер орундарына отура башташты. Капарович Арсарды аяр жетелеп, өздөрү отурган столго жөнөдү. Жолдо ката баягы чулчукту карап, акырын көз кысып койду. Чулчук эми таптакыр эле түшүнбөй калды эмне болуп атканын. Табактар тартылып, баары тамакка карагыча эч ким үндөгөн жок. Бирок зал ичи арын уйгудай ызылдап турду. Алыңыз. Алмаз Капаровичтин алдына эң сыйлуу жиликти тартып, сүйкүмдүү жылмайып койду. Капаровичтин ичинде күмөн ой пайда болду. Бул эмнеге мынча моюн толгойт? Эч нерсени тоготпой отурат го. Аскар дос, рахмат. Сендей сыйчыл жигитти төгөрөктү төрт кыдырсам да таппайм го. Рахмат сизге да. Мен ушунча сый жерге алып келип, аброю айды, кудуретти күндү чапчыган адамдар менен тааныштырып койгонуңузга. Алмаз көп мааниде жылмайып койду. Эч нерсе эмес, арзыбаган нерсе. Сагалар жактыбы? Алардын кудуретин сен али биле элексиң. Албетте, жакпай анан. Анын үстүнө алар мага абдан керектүү адамдар болчу. Кудайдын боору ооруп, сиздин жардамыңыз менен жакындан таанышып албадымбы? Ошондой де. Канчалык карманайын деген менен Капаровичтин чыдамы түгөнө баштады. Керектүү адамдар болчу де. Ооба, керектүү адамдар болчу. Менде бир адам жөнүндө көптөгөн кызыктуу материалдар бар. Балким алар кызыгып калабы дейм да. Алмаз жылаандын башын азыртадан кылтыйтып коюуну чечти. Ошондой де. Капарович эмне жөнүндө сөз болуп атканын түшүндү. Көзүнүн чаары чыгып, каректери ичкерип калды. Мен ошол иш боюнча сиз менен жакшылап кеңешейин дедим эле. Балким биз бул жерден чыкканда жакшылап сүйлөшөрбүз. Сиз акылыңыз терең адамсыз да, мени түшүнүп атасыз го дейм. Капарович колундагы бычакты стол үстүнө ыргытып жиберди. Макул дос, сүйлөшсө сүйлөшөлү. Сен менин эң жакын досум болсоң, кантип сүйлөшпөй кое алам?
деди тиш арасынан Капарович. Абдан жакшы. Анда кече бүтөөрү менен менин кеңсеме баралы. Материалдар ошол жакта сейфте сакталуу. Күзөтчүлөрүңүздү кое берип койсоңуз деле болот го деп ойлойм. Күзөт фирмасына күзөтчүлөр менен барган туура эмес го, деди Алмаз бейкапар. Капарович мойнуна кылтак илине баштаганын сезип, мойнун ары бери чулгуп койду. Алмазда кандай материалдар болуп калышы мүмкүн экенин болголоп атты. Иттиги десе, бул көрсө абдан митаам неме окшобойбу? Мага каршы далай материал топтоп койгонго. Эми мунун айтканына көнбөскө чамам жок. Эмне материалдар экенин билмейинче кантип тынчалам? Эх, атаңдын көрү, бардыгы зымга тарткандай зымырайып келатканда, ушинтип чак-челекей болуп калабы? Болуптур, сен айткандай болсун. Бирок эсиңде болсун, бала. Мен мамлекеттик кызматтагы адаммын, деди. Албетте, мен кантип сизге жамандык кылайын? Мен деле келесоо же баш кесер эмесмин. Сиздей рангадагы адамдарды көздүн карегиндей сактайбыз да. Баса, сиз соткаңызды стол астына мага узатып койсоңуз жакшы болот эле. Алмаз анткор жылмайды. Капарович аны теше тиктеп калды. Көзүндө огу болсо аты үйчүдө. Бирок Алмаздын талабын аткарууга аргасыз болду. Кеңсеге баары чогуу келишти. Паша, Арсар экөөң сен кабинетиңде боло тургулачы, деди Алмаз кире бериштен. Бирок Пашага болжонгон белгини берип койду тымызын. Анысы эң жогорку сактыкта бол дегени. Паша баарын түшүндү. Эшик кайтарган кароолдор мындай түнкү келүүлөргө көнүп бүткөндөй. Алда кандай кырдаал болуп калышы мүмкүн деп, түнкүсүн сөзсүз түрдө эки күзөтчү кеңседе болуп туруусу шарт. Кириңиз, Алмаз Капаровичти сылык өткөрдү. Бу сенин кеңсең, менин кеңсеме караганда хандын сарайы го. Капарович кеңсенин жасалгасына чындап эле таң калды. Бизде көп нерсе өзгөчө. Мактангыдай эле экен. Садыр Капарович, эмесе ишти дароо эле баштайлы. Мен сизге адегенде жаздырып алган материалдарды угузайын, деди да Алмаз сейфинен жаздыруучу аппаратты алып чыкты. Капарович анда жазылгандарды үндөбөй угуп отурду. Угуп бүткөн соң экөө тең унчукпай отуруп калышты. Сөздү Капарович баштады. Алмаз, сен айтчы мага, кантип тирүү калдың эле? Ал көп сөз. Ал жөнүндө дегиле өзүм жөнүндө шашпай айтып берейин. Азыр сиз мага балдарды алып келип бериңиз. Албетте, бул материалдардын көчүрмөлөрү ишеничтүү адамдарда катылуу. Эгерде мен бир нерсе болсом, мунун баары дегенде телевиденияга чыгат. Жумурай журт уккандан кийин ген прокурорго жетет. Сизге эмнеси жагат, тандаңыз. Иттин баласы десе, сен мен ойлогондон алда канча акылдуу экенсиң го. Менин акылым айран болуп атат. Сен ушунчага кантип жетиштиң? Мен билишимде, сен айылда өскөн билимсиз, артыңда жөлөп таяры жок эле бир бала элең го. Капарович, сиз сөздү бурмаңыз. Анын баарын кийин сүйлөшөбүз. Балдар кайда? Балдар ишеничтүү адамдардын колунда. Эмесе мындай Алмаз. Мен сага балдарды жөн эле бере койбойм. Сен мага бул материалдарды бересиң, мен сага балдарды берем. Анан менде да салмактуу контрматериалдар бар. Эгерде сен бир аз эле кыйшактай турган болсоң, мен балдарды мыйзамдуу түрдө тартып алам да Арсарды сен сүйгөнүңдү түрмөгө отургузам. Эми кезек сенде. Танда. Капарович мыйгынан күлүп креслосуна чалкалап отуруп калды. Ошондо сиздин оюңузча Арсар жетим балдарды багып алгандыгы үчүн кылмыш жазасына тартылышы керекпи? Ой, койсоңчу бай болгур.
Менин оюмча Арсар абдан жакшы иш кылган. Бирок мыйзам боюнча ал кылмышкер. Себеби балдарды мыйзамсыз багып алган. Ал түгүл кичүү баласын өзү төрөдө кылып документ жасатып алган. Жалган документ жасатуу да мыйзамда жазага алынат. Анан ал кечөө жакында эле уголовный кылмыш кылган. Болгондо да оор кылмыш кылган. Ал адам өмүрүнө кол салган. Бир кишинин башын жарып салып, ал аз жерден өлүп кала жаздаган. Мен болбосом Арсар азыр түрмөдө отурган болмок. Демек, сиз Арсарды түрмөдөн куткарып калып, куткарганыңыз үчүн аны аялдыкка алууга мажбурлаган турбайсызбы? Мен аны мажбурлаган жокмун. Ишенбесең өзүнөн сурап көр. Ал өз көңүлү менен эле мен ойлобой турганда мага турмушка чыгууга макул болгон. Баарынан тажадым, тынч жашагым келет, деди. Менин оюмча, ал азыр деле бул оюнан кайта элек болуш керек. Ал сенин өлгөнүңө ишенип, эч ак эле көнүп калыптыр. Жана экөөбүз бийлеп атканда ал мага ошентип айтты. Ушунча жылдан бери тирүү жүрүп, мага бир жигин билдирип койбогондон кийин Алмаздын мага кереги жок, деди. Буга кандай дейсиң? Капарович столго өбөктөй калып, Алмазды мазактагандай карады. Ошондой деңиз. Алмаз бир саам ойлонуп калды. Эгерде Арсар ошондой десе, анын өз эрки. Кааласа сизге турмушка чыга берсин. Мен ага эч кандай каршылыгым жок. Себеби мен Арсарга андай кыл же мындай кыл дегенге эч акым жок. Мунун жигиттин сөзү. Капаровичтин маанайы көтөрүлө түштү. Анда биз Арсар экөөбүз үйлөнүбүз. Балдар биздин колдо болот. Сенин балдарга деле эч кандай тиешең жок да, туурабы? Болгону бизге тоскоол болбо. Алмаздын чыдамы түгөнүп, Капаровичти ушул эле жерден өлтүрүп салгысы келди. Балдарга эч тиешең жок дегенин кара. Балдардын кичүүсү меники экенин бул билеби же билбейби? Алмаз, мен көрүп турам көзүңдөн. Сен Арсарды кыя албай турасың. Сен аны чындап эле сүйсөң керек балким. Бирок мен да аны сенден кем эмес сүйөм. Мен андай аялды эч жерден жолуктурган эмесмин. Бирок Арсар азыр мен тарапта. Ошондуктан тагдырыңа көн да жолтоо болбо. Атии материалдын ордуна мен сенин өзүңдүн керт башыңдын амандыгын кепилдейм. Ошондо экөөбүз тең утушта болобуз. Сен мурункуңдай эле Акматов Аскар болуп иштей бересиң. Сенин чындыгыңда ким экениңди мен бир да жанга ооз ачпайм. Чынымды айтсам, сен мага душман катары эмес, дос катары абдан керексиң, деди Капарович эч кебелбей. Демек, сиз Арсардын көп кылмыштарын жашырып жүргөн турбайсызбы? Алмаз эми түшүндү. Арсардын эмнеге мындан көз каранды болуп атканын. Ооба, мен болбосом Арсар түрмөдө отурган кези болмок азыр. Абалдары болсо жетимдер үйүндө болмок. Арсар сиздин өзүңүзгө керек болгон үчүн сиз мыйзамга да карабай Арсардын күнөөлөрүн жашырыптырсыз да, А сен эмне? Арсардын түрмөгө отурушун каалайт белең? Жок, мен Арсардын түрмөдө отурушун каалабаган үчүн анын күнөөсүн мойнума алып түрмөгө отургам. А сиз болсо жеке кызыкчылыгыңыз үчүн мыйзамды да аттап өтүптүрсүз. Ой, койчу эми айланайын. Арсарың да ушинтип мыйзамга күйгөн киши болуп калат кээде. А мыйзам деген буюлгаланган төбө билгин келсе. Кимдин колунда чылбыры болсо, ошонун буйругун аткарат. Кааласаң чөктүрөсүң, кааласаң тургузасың. Демек, мыйзамдын чылбыры сиздин колдо тура. Ооба, азыр чылбыр менин колумда. Мен көкмө эмесмин. Чылбыр колумда турганда каалаганымдай пайдаланам мыйзамды. Капарович эмне кылып аласың деген сыңарда карады Алмазды. Болуптур. Эгерде Арсар өзү азыр ушул жерден сизге күйөөгө тие турган тастыктаса, мен сизди кое берем. А бул далилдер менин өз башымдын амандыгынын кепили болуп калат. Сиз мени кайсы жакка алып барып, кимдер менен тааныштырганыңызды тигилер билип калса, сиздин баш деле аман калбайт. Аны жакшы түшүнөсүз го дейм.
Иттики, мен кантип сенин ким экениңди билбей калдым. Эмгиче акыл майрам болуп атат. Капарович алаканын шак койду. Сен түрмөдөн кантип качтың? Баарынан да мени ошонуң таң калтырат. Мен айттым го сизге. Сизди кызыктырган суроолордун баарына шашпай жооп берем. Азыр болсо Арсар менен сүйлөшөлү. Алмаз бут алдындагы кнопканы басып койду. Коңшу бөлмөдө отурган Паша сигналды алаары менен Арсарды коштоп Алмаздын кабинетине кирди. Келгиле, отургула. Арсар менен Паша Капаровичтин бет маңдайындагы отургучтарга отурушту. Арсар, сен Капаровичке чындап эле турмушка чыккан атасыңбы? Алмаз сырдуу көз караш менен карады Арсарды. Арсар бир саам ойлонуп калды. Бул эмне деп атат? Кандай деп жооп беришим керек? Капарович, мен балдарым кайда? Арсар Алмаздын суроосуна жооп бербей эле Капаровичке суроо берди. Балдар аман эсен, жакшы жерде. Арсар, сен балдарың үчүн баарына барасың. Эгерде сен азыр ушул жерден мени менен кетпесең, балдарыңды көпкө чейин көрбөйсүң. Капарович Арсардын кабыргасын кабыштыра кармоону чечти. Арсар Капаровичти тешетиктеп унчукпай калды. Паша абалдын оор экенин түшүнүп, не бар не жок деп капшыттындагы тапанчасын кабынан чыгарып, шымынын куруна кыстарып койгон. Паша Арсардын оң кол тарабында отурган. Кандайча тапанчаны сууруп чыкканын эч ким байкабай калды. Ордунан аткан октой тура калып, 2 кадам артка жыла калды да тапанчаны Капаровичке кезеди Арсар. Берки үчөө кыймылсыз катып калышты. Сен жакшы эле мени азаптарга малдың. Болду эми, жетишет. Кайда менин балдарым? Деп бакырды. Капаровичтин өңү заматта гүлгө айланды. Көздөрү чанагынан чыгып кетчүдөй болуп, тамагы буулуп, сүйлөй албай калды. Өмүрүндө эч ким мынтип тапанча кезеп көргөн эмес. Балдар жакшы жерде деп айттым го, деп араңдан зорго жооп берди Капарович. Чал ошол кишиңе, азыр барган кишиге балдарды берсин. Алмаз менен Паша кылышаарын билбей унчай отурушту. Албетте, чалам азыр. Арсар, алтыным, сен эч кабатыр болбо, балдарың аман эсен. Капарович коркконунан колдорун калтырак басты. Бул катын атса атып салат. От менен ойногон ушундай болмок. Чал деп атам мен сени. Алмаз, мен телефонумду берчи. Алмаз Капаровичтин чөнтөк телефонун колуна карматты. Капарович жандалбастап тыңчысынын номерин терди да. Алло, угуп атасыңбы? Азыр бир киши барат. Ошого балдарды бер, деп буйруду. Ким келет? Кандай киши? Ким барат балдарга? Капарович телефонду алаканы менен басып Арсардан сурады. Алмаз, балдарды алып келгенге бирөөнү жиберчи, деп өтүндү Арсар. Макул. Паша, сен барып келесиңби? Албетте. Эй, угуп тур. Азыр Паша аттуу орус барат сага, түшүндүңбү? Балдарды ошого бер, деп кыйкырды Капарович телефонго. Болуптур, жарайт. Балдарды ойготуп даярдай бер, бол тез, деди да Капарович телефонун өчүрүп салды. Алмаз телефонду кайра алып алды. Даректи айт, дагы бир былыкты кылам деп ойлобо. Балдар келгиче мен сени мушка алып турам, түшүндүңбү? Бир одоно кыймыл кылсаң атып салам. Эми мен эч нерседен коркпойм, деп бакырды Арсар. Капарович түгүл, Алмаз менен Пашанын деле ооздору ачылып калды анын бул кылыгына. Паша даректи угаары менен чыга жөнөдү. Арсар, алтыным, таштачы тапанчаны. Мен сени алдамак белем. Келет азыр балдар. Экөөбүз үйлөнө турган болгондон кийин балдарды деле чогуу багабыз да. Мен кантип анан биздин балдарга жамандык кылайын? Капарович маңдайынан карпа куруп чыга калган ажалдын жүзүн көргөндө жүрөгү оозуна кептелди. Арсар мейлеп турган тапанча кокустан атылып кетеби деп коркту. О, Жексур, мени аял кылып аласыңбы? Менин башыма баленин баарын үйүп,
мени баарынан куржалак калтырып, анан акыры мени аял кылып алып жыргап жашайм дедиңби? Дүкөндүн акчасында, үйдүн акчасында алган сен экениңди түшүндүм мен. Анан кайра менин акчама мага үй сатып бердиңби? Алмаздын тагдыры менен ойноп, аны акчага сатып ийген да сен экенсиң. Ушунчаан баарын кылып коюп, жыргап жашай берем деп ойлоп атасыңбы? Сендейлерди кантип жер көтөрүп жүрөт түшүнбөйм. Эми жашоо менен коштош. Эч болбосо бир акмактан жер үстүн тазалайын. Арсар тапанчанын сактагычын чык эттире ачты. Алмаз ордунан тура калды. Арсар, өзүңдү кармачы, кереги жок. Бул өз жазасын алат. Мен муну түрмөгө отургузам, ташта тапанчаны, деп кыйкырды Алмаз. Арсар чын эле атып ийеби деп коркту. Арсар, алтыным, ата көрбө. Капаровичтин үнү калтырап, жүрөгү дүкүлдөп чыкты. Мейли, мен түрмөгө отурайын, бирок ата көрбө. Мен баарын мойнума алам. Ооба, ит болдум, мен сени алдадым. Бирок мен сени сүйгөндөн кылдым баарын. Кечир мени, Арсар. Сен түрмөгө отурганда эмне пайда? Түрмөдөн эртең эле чыгасың. Анан дагы далай адамдардын тагдырын талкалайсың. Оңтою келди. Ушул учурду күндөп түндөп эңсечүмүн. Арсар токтой турган кебетеси жок, көздөрүнөн от жалбырттап, Капаровичти тешетиктеп турду. Капаровичтин заманасы куурулду. Чын эле атып салабы? Арсар, алтыным, кечирчи мени. Капарович бырылдап ыйлап ийди. Кечир мени. Мен сени сүйүп калып ит болдум. Эгерде сенин оюңча адамга азап алып келүү, болгон мүлкүн алдап тартып алуу сүйүү болсо, урдум мен ошол сүйүүңдү. Арсар, эсиңе келчи, берчи тапанчаны мага. Алмаз ордунан туруп Арсар жака кадам таштады. Токто, жылба ордундан. Дагы бир аттасаң, атып салам бул итти. Арсар Алмазга кыйкырды. Алмаз токтоп калды. Сен ушул итти аябап атасыңбы? Бул сенин өмүрүңдү күлгүн жашында акчага сатып ийгенин унутуп калдыңбы? Жок, Арсар, мен унуткан жокмун. Мен эч нерсени унуткан жокмун. Мунун жазасын мен өзүм берейин. Сен бул итти атып салсаң түрмөгө чирийсиң. Балдар эмне болот? Аларды ойло, Арсар. Балдарды сен багасың, Алмаз. А мен болсом, бул айванды жер үстүнөн жоготмоюнча тынч алып жашай албайм эми, деди Арсар ызырынып. Арсар, кечир мени. Өмүр бою кулуң болоюн, кагылайын, Арсар, кечир мени. Капарович калтыраган колу менен жүрөк туршун басып калды. Анын өңү бозоруп, эриндери көгүш тартып, дейми кыстыкты. Алмаз чочулады. Бул эмне болуп атат? Аңгыча Капарович отургучтан жерге күп этип кулап түштү. Алмаз эки аттап Капаровичтин жанына жетти. Сизге эмне болду? Анын башын өөдө кылды. Капаровичтин сүйлөөгө да дарманы келбей, тили булдуруктап барып эстен танды. Арсар тапанчаны ылдыйлатып, эмне болгонун түшүнбөй туруп калды. Арсар, тез жардам чакырыш керек. Алмаз тура калып телефонго жармашты. Арсар эмне кылаарын билбей тура берди. Аңгыча тыштан күзөтчүлөрдүн бирөө кирип келди. Арсарды башка бөлмөгө алып кетчи. Азыр бул жерге тез жардам келет, деп буйруду Алмаз. Күзөтчү жигит Арсардын колундагы тапанчаны акырын алды да Алмазга берди. Анан Арсарды акырын жетелеп башка бөлмөгө алып кетти. Тез жардам тез эле келди. Капаровичти ооруканага алып кетишти. Алмаз аларга күзөтчү жигитти кошуп берди. Акыбалын билдирип тур, деди. Анан болгон демин чогултуп, Арсар отурган бөлмөгө кирди. Эмнеден сөз баштаарын билбей, Арсардын маңдайына акырын отурду. Арсар, сен жакшы элесиңби? Арсар эч нерсе деп жооп берген жок. Бир жерди телмире тиктеп, баардыгына кайдыгер. Арсар, эч жамандык ойлобочу, баары жакшы болот, деп анын колун кармады.
Арсар Алмазды муңга толгон көздөр менен бир карап алды да: Алмаз, мени ушул ташбоор жашоо менен жалгыз алып уруштуруп, тирүү болсоң, эмнеге ушунча жылдан бери жигиңди билдирген жоксуң? Ооба, мен бардыгына өзүм күнөөлүмүн, бирок ошентсе да, деп сурады. Арсар, кечир мени. Мен сени ушундай турмушта жашап атат деп таптакыр ойлоп турмун. Мен сен жөнүндө жакында эле билдим. Сени күйөөсү менен элдешип, көнүшүп жашап калса керек деп ойлогом. Мен 6 жылдан ашык Москвада жашадым. Мени бандиттер, органдар издеп жатышкандыктан ачыкка чыга алган эмесмин. Эми баары жакшы болот. Мен сага сөз берем. Алмаз Арсардын колун бекем кысып, анын жаш кылгырган көздөрүнө карады. Арсар токтоно албай ыйлап жиберди. Алмаз Арсардын колун бекем кысып, өзү да эрксизден көзүнө жаш алды. Алмаз, мен баарынан да сени өлдү деп кандай азап чектим билбейсиң. Сен менен чогуу ала албасам да, сенин тирүү жүргөнүң мага каниет болмок да. Башка азабым бир тең, ошол азабым бир тең болду. Сени эстеген сайын сай сөөгүм сыздап, кээде өлүп алгым келчү. Анысы аз келгенсип, Айжан да каза болуп калды. Мен 2 бала менен баш аламан жашоодо жалгыз калдым. Анан Капаровичтин торуна илиндим. Арсар, кечир мени. Сенин турмушуң жөнүндө сураштырбаганым үчүн кечир мени. Мен жалаң гана өз азабымды ойлой бериптирмин. Капарович сенин эле эмес, менин да душманым. Мен ага кокустан чыктым. Душманым экенин, мени бандиттерге саткан ушул адам экенин мен кийинчерээк билдим. Ошондо анын ичи койнуна кирип, аны көктөн алып жерге бир урайын дедим. Бирок ал менин ким экенимди эртерээк билип калды. Паша байкоостон менин чын атымды айтып алды. Капарович болсо тез эле баарын түшүндү. Эми кандай болот билбейм. Мен коркоктук кылдым. Аны дароо эле атып салсам болмок. Ошондо экөөбүздү тең ал акмактан кутултмак экем. Арсар оор үшкүрүп алды. Арсар, атпаганың жакшы болду. Балдарым эмне болот эле? Сен түрмөгө отурмаксың. Алмаз, адам качандыр бир кезде кылгандары үчүн жаза алышы керек экен. Мен Сабырбекти сайып, үйүн өрттөгөндө эле отурушум керек болчу түрмөгө. Менин ордума сен отурдуң. Ошентип экөөбүздүн тең жашообуз ала чакмак болуп калды. Мен дагы бир кишини өлтүрүп сала жаздагам. Бүгүн болсо Капаровичти аз жерден атып сала жаздадым. Мен көрсө да сыккан кылмышкер окшойм. Балким менин баардык кылгандарым үчүн жооп берер маалым келгендир. Арсар, тагдыр деген бизден күчтүүрөөк болот окшойт. Сен антип өзүңдү өзүң кемире бербе. Сен аны атайлап жасаган жоксуң. Сен ошого мажбур болдуң. Демек сен аксың, Арсар. Сен Капаровичти атып салган күндө эле азабыбыз бүтүп калмак эмес. Капаровичтин ары жагында анда 1000 эсе өткөн зөөкүрлөр турат экен. Алардын кудайы акча. Алар ач бөрүлөрдөй баардык жерде жайнап жүрүшөт. Жашоо кайда баратат билбейм. Алмаз Арсардын колдорун сылап, анын көздөрүнө тике карады. Алмаз, мен да түшүнбөйм ошону. Эмне кылыш керек? Арсар да Алмаздын көздөрүнө тике карап, анын көздөрүнүн тереңиндеги балбылдаган отту көрдү. Арсар, күрөшүш керек. Бул ойрону чыккан жашоо менен күрөшүш керек. Болбосо бул жашоо биротоло каран түнгө айланчудай. Алмаз улутунуп алды. Аңгыча коридордон кобур-собур үндөр угулду. Балдарды ээрчитип Паша кирип келди. Арсар балдарын бир бакырып басып калды. Бугу чыкпай, балдарды кучактап көпкө ыйлады. Алмаз кандай кылаарын билбей ден дароо болуп турду. Арсар, болду чеми. Арсар акырын балдардан ажыратып,
эки баланы жалдырай тиктеп калды. Апа, мен коркуп атам. Эсентай Арсардын этегине жармашты. Коркпо балам, бул жакшы киши, бизге эч жамандык кылбайт, деди Арсар көз жашын тыйып. Амантай, сен чоң жигит болгон турбайсыңбы? Алмаз Амантайдын ушунча чоңойгонуна таң калды. Амантай үнсүз тиктеп турду Алмазды. Эсентай, бара кой, учурашчы атаң менен. Бул киши сенин атаң. Арсар Эсентайды акырын итерип койду. Эсентай апасын таң калып карап калды. Бара кой, учурашкыла. Амантай, сен да учураш, деди Арсар. Алмаз тизеле отуруп калып, балдарды кучагына кысты. Коркпогула, мен силердин атаңармын. Мен өлгөн эмесмин. Мен жөн эле алыс жакта жүрүп келдим. Амантай, сен мени таанып атасыңбы? Толкундангандан жүрөгү кабынан чыгып кетчүдөй болуп дүкүлдөдү. Коркпогула, эми баарыбыз чогуу болобуз. Балдар эч нерсеге түшүнбөй турушту. Апа, атам кайда жүрүп келди? Деп сурады Эсентай апасынан. Атаң алыс жакта иштеп жүрүптүр балам. Бизге өлдү деп жалган айтышыптыр. Эми атаңар бар силердин. Атаңар менен таанышкыла. Атаңардын аты Алмаз, деди Арсар баласынын башынан сылап. Ата, сен эми кетпейсиңби? Амантай Алмазды карап, көзүнө жаш кылгырды. Чоңоюп калган бала атасынын жоктугунан азап чекчү. Башка балдардын аталарын карап алып суктанаар эле. Жок балам, мен эми силерди таштап эч жака кетпейм. Берчи колуңду. Алмаз Амантайга колун сунду. Эсентай да колун сунду. Ата, сен баатырлардай чоң киши экенсиң, деди Эсентай. Ооба, балам, мен ушундай чоң киши болуп кеттим. Алмаз өз бактысына өзү ишенбей, Эсентайды жерден так көтөрүп, бетинен аймала өбүп алды. Ушул учурда чөнтөк телефону чырылдады. Алло, угуп атам. Шеф, иш чатак. Бул киши эсине келбей каза болуп калды, деди Капаровичти коштоп кеткен кызматчысы. Эмне? Алмаздын көздөрү алая түштү. Кантип каза болуп калды? Инфаркт болуптур. Аракты да көп ичип коюптур. Ошондуктан көтөрө албай калды дешти. Эми кандай кылышым керек? Каныбек, сен туруп тур ошол жакта, мен азыр барам, деди Алмаз. Алмаз, эмне болуп кетти? Паша иш чатак болуп атканын Алмаздын доошунан эле сезди. Паша, Арсар, иш жаман. Капарович каза болуп калыптыр. Эмне? Арсар катуу ичиркенип алды. Кандайча каза болуп калды? Ал кургур инфаркт болуптур. Анын үстүнө кечеден аракты да көп ичип койгон окшойт. Ошондуктан жүрөгү көтөрө албай калыптыр. Өлүп калыптырбы чын эле? Арсардын көөдөнүн кош сезими аралады. Бир эсе ушуну көрмөк, өлгөнү рас болду дейт. Бир эсе өлбөй калса күнөөсүн түшүнүп, башкача жашайт беле деп ойлойт. Паша, сен Арсарды балдар менен үйүнө жеткирип койчу. Мен ооруканага барбасам болбойт го, деди Алмаз. Мейли, мен анда Арсарды жеткирип коюп ооруканага барам. Ошент Паша. Арсар, сен балдарды алып үйгө бара тур. Мен эми тигил жакты бүтүрүп келбесем болбойт. Ооба Алмаз, мен үйгө барайын. Соня эмне болду экен? Арсар телмирип ойлуу жооп берди. Алмаз Арсардын жанына келип, анын колун кармады. Арсар, ишенчи мага, баары жакшы болот. Экөөбүз дагы абдан көп нерселер жөнүндө сүйлөшүшүбүз керек. Азыр мен тигил жака барбасам болбойт. Алмаз, менин азаптарым бүтөбү ушуну менен? Арсардын көздөрүнө жаш кылгырды. Бүтөт Арсар, бүтөт. Сенин азаптарың бүттү. Капарович эми сага эч нерсе кыла албай калды. Аны ошондо мен өлтүргөн болуп каламбы? Жок Арсар, эмнеге сен өлтүргөн болмок элең?
Ал көрсө коркак адам турбайбы? Коркконунан жүрөгү жарылып кеткен го. Ооба. Аны мен тапанча менен коркутпасам, ал коркпойт эле да. Андан көрө дароо эле атып салсам болмок. Арсар, болду чеми. Сен кантип адам өлтүрө алмак элең. Балким аны Кудай ушинтип жазаладыбы, ким билет. Алмаз, а сен эмне болосуң эми? Сенин азаптарың качан бүтөт? Билбейм, Арсар. Капарович жети баштуу желмогуздун куйругу эле болчу. Мага азап алып келгендердин эң астыңкы тепкичинде турган адам болчу. Мындан алда канча кудуреттүү, мындан алда канча зөөкүр, таш боор адамдар бар өйдө жакта. Эми алар менен кармашууга кудуретим жетеби, мен билбейм, деди Алмаз Арсардан көзүн албай. Алмаз, мен сезип атам. Сен алдыда кыйын жол күтүп аткан. Мен жүрөгүм тынч эмес. Бирок эми мен сага колумдан келген жардамымды берем. Мен дайыма сен тарапта болом, Алмаз, деди Арсар да Алмаздын көзүнө тике карап. Арсар, сен мен тарапта болсоң, мен анда 1000 эсе кудуреттүү болом. Сендей кайраттуу, сендей ак жүрөк адам мен тарапта болсо, мен душмандарымдан алда канча күчтүү болом, деди да Арсарды кучагына бекем кысты Алмаз. Алмаз, бар эми, сен тигил жакка барышың керек. Арсар Алмазды акырын итерип койду. Ооба, Арсар, мен барышым керек. Мен анын эң жакын досу катары эми аны жерге бергиче жүрүшүм керек. Экөөбүз эми Капаровичтин зыйнаты бүткөндө баардыгын шашпай сүйлөшөлү. Сен эч нерседен кабатыр болбо. Сенин ал жака барууңдун кажети жокко. Сен ага турмушка чыгууга үлгүрбөй калганың жакшы болбодубу? Туура, Алмаз. Мен ал жака кантип бармак элем? Мени сенден сурашы мүмкүн башкалар. Ал терең кайгырып кетип ооруп калды деп кой. Арсар же тамашалаганы, же чын айтканы белгисиз мыйыгынан жылмайып койду. Макул, мен ошентип айтам, мен барайын анда. Алмаз Эсентай менен Амантайды алмак салмак өөп алды да. Кана жигиттер, мени күтөсүңөрбү? Менин бир аз жумуштарым чыгып калды. Мен тезирээк келгенге аракет кылам, деди. Ата, сен кайра жоголуп кетпейсиңби? Эсентай Алмазды жалооруй карады. Жок балам, мен эми жоголбойм. Мен сөзсүз келем силерге. Эми биз чогуу жашайбыз. Алмаз Эсентайдын колун бекем кысты. Алмаз, бар эми, калганы шашпай сүйлөшөлү. Жүргүлө балдар, үйгө баралы. Соня апаңар күтүп атат го. Арсар балдарын колдон жетелеп босого тарапка басты. Алмаздын жүрөгү бир булкунуп алды. Арсар таарынып калганбы? Же жөн эле чарчадыбы? Алмаз саатын караса, таң атканы калыптыр. Арсар, мейли анда, жакшы баргыла. Мен ооруканага барып келейин, анан силерге барам. Алмаз, шашылба. Сен эми Капаровичти акыркы сапарына жакшылап узатып кой. Сен анын эң жакын досу болуп эсептелээриңди унутпа. А бизге болсо баары бүткөндө деле келесиң да. Алакты болуп ары бери чапкылай бербе. Мен бир аз жумуштарым бар эле. Ага чейин бүтүрүп алайын. Калганын ошондо сүйлөшөбүз, деди Арсар. Макул, Арсар. Мен анда биротоло баары бүткөндө барам. Алмаз Арсарды бетинен өөп чыгып кетти. Эмнегедир жүрөгүндө бүдөмүк пайда болуп, ушул азыр эч жакка барбай эле Арсар менен балдарды алып көзү көрбөгөн, кулагы укпаган жакка кетип калгысы келди. Бирок буттары босогодон аттаганда машинага кандай шашып отурганын өзү да сезбей калды. Арсар, сага эмне болду? Кечөөтөн бери ойлонуп эле атасың. Эми баары бүттү го. Соня Арсарды акырын жеңден тартты. Соня, алтыным, эми баары башталганы калды го дейм. Арсар ойдон бөлүнүп досун карады. Койсоңчу, Арсар, сен эмне деп атасың? Капарович кайра тирилиптирби? Сонянын көздөрү алайып калды. Ой, жок ой, өлгөн киши кайра тирилмек беле. Ким билет деги, кээси тирилеткен го. Соня Алмаздын тирүү жүргөнүн кыйытып айтты.
Соня, сен Алмазды айтып атасың го. Ал болсо эч качан өлбөптүр да. Болгону аны өлдү деп коюшкан. Капарович болсо ооруканадан каза болуп атпайбы? Доктор аны калп эле өлдү деп койбосо. Ох, койчай, жүрөктү түшүрбөй. Соня ичиркенип алды. Ой, коркогум десе, коркпо. Эми ал тирилбейт. Ал шорду жашай алып, министр болуп, жашоонун доорону сүрөм эми деген кезде ажал жалмап кетти. Бир чети бооруморут байкушка. Аны эртең коюшат экен. Телевизордон анын эл алдында кылган зор кызматтарын айтып какшап атышат го. Арсар, анан сен эмнени эле ойлонуп атасың? Эмне эми башталат? Билбейм, Соня, эмне башталарын. Бирок жүрөгүм тынч эмес. Алмаздын айтымында анын артында турган адамдар андан 1000 эсе өткөн зөөкүрлөр экен. Алмаз Али боштондукка чыга албайт. Ал эми эканчы болуп калды. Же биз менен биратоло калаарын билбейт, же тиги душмандар менен күрөшөөрүн билбейт. Менин да оюм эканчы. Алмаз экөөбүздүн жолубуз. Бул жашоодо эки башкабы деп ойлойм. Арсар, Соня досун суроолуу карады. Сен эмне деп эле атасың? Ооба, Соня, ошондой окшойт. Арсар бир үшкүрүп алды. Кызык, сен таптакыр эле кызык адамсың, Арсар. Алмазды өлдү деп жүргөн кезиңде аны аябай сүйчү элең. Тилиңди жутуп жинди болуп кала жаздаганың күнү бүгүнкүдөй эсимде. Эми Алмаз тирилип алдыңа келгенде аны сүйбөй калдыңбы? Соня, сен мени туура эмес түшүнүп алдың. Мен азыр Алмазды мурдагыдан да катуу сүйөм. Мен балким азыр гана түшүндүм аны кандай сүйөрүмдү. Мен Алмазды сүйгөн үчүн анын жолуна турбашым керек. Түшүнбөйм. Таптакыр түшүнбөйм. Эмнеге сүйгөн үчүн ага жолтоо болбошуң керек? Эмне, анын башка сүйгөнү бар бекен? Ооба, Соня, ошондой десе да болот. Эмне? Эй, сен эмне деп атасың? Чын эле анын башка сүйгөнү бар бекен? Сонянын алдасы оозунан түшүп, досун алая карады. Ооба, Соня, анын башка сүйгөнү бар экен. Ал сүйгөнүн алдында мен алсызмын, деди Арсар муңдуу жылмайып. Мына кызык тамаша. Бул эмне деген табышмак? Тамашалабай чыныңды айтчай, эмне деп эле атасың? Соня, Алмаздын душмандарын Капарович менен эле бүтүп калбайт. Капаровичтин артында андан 1000 эсе өткөн зөөкүрлөр бар. Алмаз эми ошолор менен күрөшүшү керек. Күрөш аеосуз болот. Ошол жолдо биз ага жөн гана жолтоо болобуз. Анын колу жонун байлап коюшубуз мүмкүн. Ошондуктан мен эми ага жигимди билгизбей бир жака кетип калышым керек. Себеби мен анын күрөшүшүн каалайм. Болбосо Алмаз өз атын алып эркин жашай албайт эч качан. Арсардын үшкүрүгү таш жарды. Эх, Арсар, эмне деген адамсың сен? Мындай болсоң, сен эч качан бактылуу боло албайсың. Сен туура айтасың. Мен бактылуу боло албайт окшойм. Мен эми балдарымдын багын, ушулардын келечегин гана ойлоп жашашым керек го. Эх, Арсар, мен сени таптакыр түшүнбөй элем. Бирок мен сага мурдагыдан да кыйын байланып бартам. Эмнеге экенин таптакыр түшүнбөйм. Соня Арсарды ийинен кучактап, телмирип отуруп калды. Соня, кечир мени. Бирок эми экөөбүздүн да ажыраша турган мезгилибиз келди го дейм. Арсар айта турганын биратоло айтып салууну чечти. Эмне? Соня түшүнбөй калды. Ооба, эми экөөбүз да ажырашышыбыз керек. Мен мындан ары өз азабымды өзүм тартышым керек. Сен ансыз да мага көп жардам кылдың. Эми сен да турмуш курууну ойлон. Өмүр бою жалгыз өтмөк белең. Ошондой де. Сонянын добушу таарынычтуу чыкты. Демек, менин да керегим жоктур асага. Соня, мен баарын ойлонуштуруп чечип койдум. Сен эми өз жолуң менен кет. Жашың өтүп кетсе эч кимге керегиң жок болуп калат.
Экөөбүз кийин качандыр бир кезде жолугабыз. Ошондо баары башкача болот. Арсар, сен эмне деп атасың? Чын эле, эми менин керегим жокпу силерге? Соня кармана албай булкулдап ыйлап жиберди. Соня, сен мага керексиң. Сен мага өмүр бою керексиң. Алмаз мага кандай керек болсо, сен да мага ошондой эле керексиң. Бирок эми биздин жолдор ар башка. Билем, бул сага оор тийип атат. Ошентсе да биз эми ар кимибиз өз жолубуз менен кетишибиз керек. Арсар досун аянычтуу карады. Демек, сен менден эч нерсе сурабай туруп эле баарын чечип коюп турсуң да. А мен эмнеге таарынып атам? Дайыма эле ушундай эмес беле? Баарын сен чеччүсүң. Мен болгону макул болуп, сен кандай десең ошондой кылчубуз. А эми болсо менин таптакыр керегим жок болуп калды. Болуп турганда мен кетейин, сага жолтоо болбойн. Соня буураккандап шарт тура калды да чыга жөнөдү. Тепкичтен түшүп баратып, Арсар артымдан кыйкырып чыгабы деп үмүттөндү. Арсар чыккан жок. Сыртка чыккан соң терезени бир карап алды. Арсар көрүнгөн жок. Соня жүгүргөн тейден өз подъездине кирип кетти. Арсар ордунан жылбай дагы бир далайга ойлонуп отурду. Мен эмне кылып атам? Эми кантип Соня жок жашайм? Алмаз мени издейби? Издесе таап алат го. Демек баарын өзүм ойлогондой кылышым керек. Мен ага азыр жолтоо болууга акым жок чынында эле. Анын жолу да биздикинен башка. Соням болсо көпкө таарынат, бирок бир күнү баарын түшүнөт. Кой анда, эмне отурам, эрте жарыкта кыймылдайын. Арсар эсин жыйып ордунан турду да терезеге барып, тышта ойноп жүргөн балдарын бир карап койду. Алмаз Капаровичти акыркы сапарына узаткыча жүрдү. Баары эле эмнегедир ага көңүл айтып атышты. Экөөнүн эң жакын достордон экенине ишенип калышкан го. Зыйнатка Асейин Муратович да келди. Бул адам чынында эле абдан чоң бийликке ээ экенине ынанды Алмаз. Бир гана кечеде кошуна отурган Чулчук Алмазды шектүү карайт. А ти Капаровичтин жаңы колуктусу келген жокпу? Ага эмне болгон, көрүнбөйт го? Деп сурады ал Алмаздан эбин таап. Мен аны биле алган жокмун. Мен Капарович менен ооруканада болчумун. Балким бул кабарды укканда катуу кайгырып кетсе керек. Балким экөөнүн никеси кыйла элек болгондуктан келбесе керек. Ал азырынча Капаровичтин аял эмес эле да, туурабы? Ооба, балким эл көзүнө ашыкча көрүнө бербейин десе керек. Алмаз, сен Капарович менен чогуу кеттиң эле, деги эмне болуп кетти? Кечиресиз, менин атым Аскар. Ати досум Алмаз деп жаңылыш айтып алды кечеде. Биздин Алмаз деген да досубуз бар. Алмаз Чулчукту карап жылмайып койду. Бул шүмшүк мени кылтакка илгиси бар го. Ооба, сенин атың Аскар беле? Чулчук ынангандай түр көрсөттү. Бирок ичинде күмөнү калып калганы көрүнүп турду. Деги эмне болуп кетти, түшүнбөй калдым. Силер эмнеге шашылыш чыгып кеттиңер ошондо, Капаровичтин колуктусун жетелеп? Раматылык Капарович кызып алганда абдан кызганчаак болчу. Ал кызганда биз абдан этият болчубуз. Ал колуктусун кызганып, мени атып сала жаздабадыбы? А биз болгону жөн эле бийлеп аттык го. Капарович тапанчасына кол сунганда баша коркуп кетип кыйкырып жиберди. Мен чыгып кетүүгө аргасыз болдум. Арсарды кошо ала чыкпасам, Капарович аны деле атып салышы мүмкүн болчу. Эми өзүңүз деле түшүнөсүз да, экөөнүн жаш айырмасы өтө чоң болчу. Анан калса колуктусу абдан сулуу келин турбайбы? Деп буйдалбай жооп берди Алмаз. Ошондой де. Чулчук эми ынангандай болду. Ооба, колуктусу адамды тартып турган жылдыздуу келин экен. Аны кайдан таап алган десең? Анысы мен деле билбейт экем. Мен деле ал келинди ошол кечеде биринчи жолу көрдүм.
Бир аздан соң Капарович өзү телефон чалып кайра чакырды бизди. Ал соолугуп калыптыр. Ооба, садыр ичкенде чатагыраак эле коргор. Эми жаны жанатта болсун. Жашай ал менен жыргабай калбадыбы? Чулчук чындап кейигени же таба кылганы белгисиз кобуранды. Бирок анткен менен өзү абдан жакшы киши болчу. Алмаз чындап кейиген түр көрсөттү. Ооба, бирок бат эле жин тарап кетчү. Кечеден кийин биз анын колуктусун жеткирип коюп биздин кеңсеге барганбыз. Ошол жерден жүрөгү кармады капыстан. Бир күн ичинде толкундануулар көп болуп кетти окшойт. Анын үстүнө аракты да көп ичип коюптур. Анан соолуккусу келип дары да ичиптир. Ошонун баары кошул ташыл болуп кетти окшойт. Ай, эмнеси болсо да жаман иш болду. Колуктум таарынып калбасын деп соолуккусу келип дары ичкен го. Ошентсе керек. Алмаз чулчукту аптап чиптеп, анын күмөнүн таратууга аракет кылды. Сөөктү жайына коюп келген соң, бат эле тамак тартылып, баары бир сыйрадан Капарович жөнүндө сөз айтышып, тартылган тамакты талап булап жеп алып тарап кетишти. Алмаз бош оору менен Арсарга жөнөдү. Жүрөгү кабынан ыргып кетчүдөй болуп, толкундануусун араң токтотту. Жүрөгүнүн тереңинде кандайдыр бир санаа пайда болду. Жаш баладай болуп, деги эмне болуп атам? Демин ичине алып, тепкичтен өөдө көтөрүлдү. Эшиктин чырылдаганын басканда жүрөгү кайрадан дүкүлдөп чыкты. Коңгуроону 3 жолу басты. Эч ким жооп бербейт. Бул эмнеси? Аңгыча маңдайдагы эшик ачылып, улгайып калган аял чыкты. Ай жигит, сага ким керек? Апа, саламатсызбы? Мага Арсар керек эле. А сен ким болосуң? Мен Арсардын жердеши болом. Алмаз туттугуп калды. Атың ким дейм? Атым Алмаз. Алмаз болсоң анда экинчи бул жерге келбейми? Арсарлар кечөө көчүп кетишти башка жака. Мына сага бул катты таштады. Аял этек жапкычынын чөнтөгүнөн конверт сууруп чыкты. Эмне дейсиз? Кайда көчүп кетишти? Алмаздын денесинен ток жүрүп, мээсине чейин чыкты. Аял үндөбөй конвертти берди да үйүнө кирип кетти. Алмаз конвертти кармаган тейден жабылып калган эшикти карап далайга турду. Эсине келип, тепкичке отура калды да конвертти ачты. Алмаз, кечир мени. Мен баарын жакшылап ойлондум. Сенин жүрөгүңдө кайнап турган мүндөөгүңдү көрдүм. Биз сага жолтоо болоорубузду түшүндүм. Сен туура айттың. Капарович бөрүлөрдүн эң кичинеси экен. Анын ары жагындагылар менен күрөшүү үчүн сенин колу жонуң бош болушу керек. Бул жашоо бизди кээде ушундай татаал чечимдерди кабыл алууга аргасыз кылат экен. Сенин жашооң күрөш экенин түшүндүм мен. Ошондуктан ушул чечимге келдим. Мен бул чечимге сени чындап сүйгөн үчүн келдим. Мен дайыма сени мененмин. Бирок жолтоо болууга акым жок. Эми бизди издебе. Балким бир кезде, баары бүткөндө экөөбүз кезигербиз. Бул жашоодо сага кезиккеним үчүн бактылуумун. Кечир мени. Арсар. Катты окуп бүтүп, Алмаз эмне ойлоорун билбей калды. Ичи уйгу-туйгу болуп, жүрөгү сыздап, көзүнө жаш кылгырды. Эх, куруган жаным. Арсардын оюнда бир нерсе бар экенин сезбедим беле. Ордунан туруп, илкий басып, машинасына келди. Кайда бара жатканын аңдабай, машинаны катуу айдап кете берди. Шаардын четиндеги тоонун башына жеткенде, машинаны токтотуп, рульга башын коюп, ойлонуп калды. Аздан соң машинадан түшүп, жерге чапанын жая салып, отуруп калды. Эч нерсе жөнүндө ойлогусу келген жок. Чыгыштан жарыкты талашып, толгонай каалгып чыкты. Айды карап, Арсар экөөнүн тоодон кезиккенин эстеди.
Ошондо да ай ушинтип толукшуп толуп турган эле. Суйкайган сулуу айды карап суктанып отура берди. Капыстан телефону чырылдады. Алмаз чочуп кетти. Ойлоруна таптакыр эле сүңгүп кеткен экен. Алло, Аскар, саламатсыңбы? Мени таанып атасыңбы? Мен Асейин Муратовичмин. Экөөбүз сүйлөшө турган сөздөр бар болуп атат. Кайдан жолугабыз? Асейин Муратович, саламатсызбы? Сизге ыңгайлуу жерден, сизге ыңгайлуу убакта жолугалы. Болуп туранда. Мен эртең чалам, жакшы тур. Асейин Муратович Алмаздын жообун күтпөй телефонду өчүрүп салды. Асейин Муратович, мени менен эмне жөнүндө сүйлөшмөкчүсүз? Болуптур. Сүйлөшөлү. Мен даярмын. Алмаз сүйлөшүүгө азыр эле жөнөп кетчүдөй болуп, болгон демин чогултуп, эмелеки сапырылган ойлорун ары жылдырып, ордунан ишенимдүү турду. Экинчи китептин аягы.